Сын пикирлерге, сунуштарга кандай өкмөт тарабынан кайсы сын пикирлерди эске алды, кайсы сын пикирлер четке кагылды, ошолор боюнча маалымат берип койсо болот. Сын пикирлер боюнча көбүнчө депутаттар биздин өндүрүштү колдош керек деп айтылган. Бул боюнча мэрия өзүлөрү азыр жооп берет. 1 миллиардка жакын сом атайын акча, каражат каралган. Ошо вице мэри жооп берүүгө даяр го деп атам. Урматтуу депутаттар, саламатсыздарбы! Урматтуу Чыңгыз Азаматович, ошо биринчи, экинчи чтенияда ушундай бир маселелер болгон экен. Электро автобустар боюнча, алуу боюнча биринчи этап менен бизде болсо бүгүнкү күндө газомоторныйлар кетип атат, 240 автобус алуу боюнча. Электромобилдер боюнча, электроавтобустар боюнча бул экинчи траншта, экинчи проект менен биз карап атабыз бүгүнкү күндө. Ошондо Азиатский банк развитиянын кредити менен ошондо электро автобустарды алмак болдук. Рахмат. Сиз мэриядан болосузбу, мэрдин орун басары? Аты жөнү? Абдиев Бактыбек Абышевич, вице мэр, транспорт и курулуш боюнча. Рахмат. Биз ушундай кол коюп, алар менен алып атканда ушундай сунуш киргизе алабызбы? Азыр өлкөдө, бүтүндөй дүйнөдө тездик менен алмашып атат. Ушул алып аткан бааны бекитип коюу боюнча биз евро менен алып атабыз да? Евро менен алып атабыз. Кудай билет, 12 жылдан кийин евронун куну канча болот. Ошону бир кандайдыр бир оговорка катарында киргизип коюуга мүмкүнчүлүк барбы? Жок, мүмкүнчүлүк жок. Евро менен алып атабыз, евро менен төлөш керекпиз. Кептин баары ушунда турат. Мисалы, өнүккөн өлкөлөрдү карасаңыздар, азыр ар кандай жолдорун издеп атат, ар кандай жолдорун издеп атат. Биз ушуга макул дештин алдында, биз эл өкүлүбүз, аткаруу бийлигине кирбейбиз, макул деп айтаардын алдында кичине эл өкүлдөрү катарында өзүбүздүн позициябызды билдирип койсок. 38 сом кезиндеки алып аткан долларларды азыр 105 менен кайтарып атабыз. Макул, анда биз жаш болдук, эгемен өлкө болгонубузга тажрыйбабыз жок болду, башка болду. Депутаттардын көпчүлүгү дагы өкмөт суранып атат, президент суранып атат деп ратификациядан өткөрүп берди. Бирок жүк биздин балдардын, биздин мойнубузга түштү. 12 жылдан кийин евронун кунун кудай билет да, канча болуп кетет, кандай болот. Ушунда кандайдыр бир башка эквивалентке байлап коюунун мүмкүнчүлүгү жокпу? Алтын баасына деңиздер, анда кандай деп байлайбыз? Андай мүмкүнчүлүк жок. Анда кандай болот кийин 12 жылдан кийин? 12 жылдан кийин биздин балдар, биздин неберелер кантип төлөйт? Эгер төлөө мүмкүн эмес болуп кетсе, кандай болот? Жок, бул деген мэрия өзү төлөп берет бизге. Мэрия деген эл да. Финансы министрлиги гарант катары чыгып атат. Мындай кылыңыз, мырза, эч ким кепил боло албайт. Бүгүн кепил болом деген министр эртең жок, бүгүн кепил болом деген шаардын мэри эртең жок. Мэрия төлөп берет деген мэрия өзү акча чыгарбайт, иштеп таппайт. Мэрия деген сөз бул Бишкек, биздин борбордун тургундары деген сөз. Биздин тургундар төлөйт, мэрдин чөнтөгүнөн төлөнбөйт бул. Эгерде мүмкүнчүлүгү болгон болсо, менин жеке позициям, Чыңгыз Азаматович, урматтуу кесиптештер, ушул нерсени фиксация кылып коюшубуз керек. Кайсы баада десеңер, ошол баада дегиле. Ошонун мүмкүнчүлүгү болсо алалы, мүмкүнчүлүгү болбосо биз сунуш беришибиз керек. Ушундай нерселерден бир аз абайласак деген. Мен келишине каршы эмесмин, автобустардын жаңыланышына эки кол менен колдоп берем. Бирок бүгүн минип жыргап алып, кийин шорун кийинки муун тартпасын деген гана маселе. Мүмкүнчүлүгү болсо, ушуну карап көргүлө. Ушуну айтканбыз, өткөн биринчи окууда да айтканбыз, экинчи окууда да айтканбыз ушуну. Бирок дале болсо үчүнчү окууда кайра эле ушуну менен келип атасың. Адахан Кимсанбаевич, бул боюнча мэр өзү бир нече жолу айткан, булар 10 жылда кайра кайтарып берет деген. Ким? Ошол үчүн кепилдигин өзүлөрү беришкен. Ким? Мына азыр вице мэри азыр жооп берет. Жок, бир жыл башта мэр ким эле? Бир жыл эмес, жарым жыл башта мэр ким эле? Бишкекте мэри ким эле? Кайсы мэрди? Бишкек, биздин борбордун. Азыркыбы же буга Бишкек чейин? борбордун мэри жарым жыл башта ким эле? Жунушалиев Айбек. Азыр ким? Мына, көрдүңөрбү, өзүңөр да билбейсиңер. Мэр кепил боло албайт, кепилдикке Жогорку Кеңеш гана. Ошондуктан өлкөлөр, урматтуу кесиптештер, ушундай иш чараларды, келишимдерди түзүп атканда мэр менен да түзбөйт, өкмөт менен да түзбөйт, президент менен да түзбөйт, Жогорку Кеңеш менен түзөт. Себеби Жогорку Кеңеш бул элдин өкүлү, мамлекеттин атынан сүйлөйт. Жогорку Кеңеш ратификациядан алды деген сөз, мамлекет ошол жоопкерчиликти мойнуна илди деген сөз. Мэр кол койсо, ал жооп бербейт, өкмөт. Анан мына 6 ай башта башка мэр эле, азыр 6 айдан кийин башка мэр. Анан айтасыңар, мэр кепил болуп атат. Кепил боло албайт ал. Мэрия өзү кепилдигин берип атпайбы, Адахан? Мэрия деген Өзү кишиби? берип атат. Мэрия деген кишиби, имаратпы? Мэрия деген киши да, мэр да киши да, конкреттүү бир инсан. Ал кепил боло албайт. 12 жылдан кийин мен ошол Бишкектин мэри болуп отурам деп ким кепилдик бере алат бүгүн? Адахан. Мен дагы бир жолу айтам, каршы эмесмин. Эгерде ушундай өзгөртүүнү киргизип койсо, эгер ратификацияга бараткан болсо, ушул стенограммада калуу керек. Менин жеке позициям бул, комитеттики да эмес, фракцияныкы да эмес, менин жеке позициям. Ушул ой пикир калыш керек, себеби 12 жылдан кийин, айланайын чоң аталар, аталар, эмне кылып койдуңар бизди дегенде, ар бирибиздин позициябыз ошол жерден көрүнүш керек. А так өтөт бул, өтпөй койбойт. Чындыгында ушундай сөз болгон биринчи, экинчи окууда, Адахан Кесебаевич. Бизде мэриянын өкүлү отурат, анда сөз берип коелу. Урматтуу депутаттар, урматтуу Адахан Кимсанбаевич, туура айтып атасыз. Бүгүнкү күндө эми мэр дегенден кийин правопреемственность бар да. Башка мэрлер келип атат, ошол болсо, баары болсо, ошо келишимде болгон нерселерди биз болсо аткарганга даяр болобуз да. Анан кийин жанагы сиздер айтып кеткен да, ратификация боюнча бул уже үчүнчү чтение болуп атат. Башка ратификацияларды биз болсо карап туруп, эске алайлык сиздердин сунуштарыңыздарды. Сүйлөшүү боюнча Министерство финансов менен көрөбүз анда. Биякта бир маанилүү сөз болду, бир маанилүү, көйгөйлүү маселени көтөрүштү. Бул кепилдик боюнча мэриядан кандай кепилдик бар, эмне, кандай жазуу түрүндө, график, таблица негизинде кандай кепилдик бересиңер? Договор түзүп атканда биз болсо кепилдик бергенбиз, ошо 12 жылдын ичинде биз болсо карызды толугу менен төлөп беребиз деп. Мурунку, өзүңүздөр билесиздер, мурунку жылдарда бизде эме ратификациялар болгон ушундай эле автобус алуу боюнча. Биринчи ратификация боюнча биз болсо толугу менен уже төлөп бердик, экинчиси уже на стадии завершения, то есть срок боюнча биз болсо жапканга аракет кылып атабыз. Аныкталган график бар да сизде. Анда кийинки сөз Азыгалиев Нурланбек Асанбековичке берилет. Рахмат, Чингиз Азаматович. Саламатсыздарбы, урматтуу коллегалар, урматтуу катышуучулар! Биз эми эки окуудан өткөрдүк, биринчи жана экинчи окуудан. Мен ойлойм, азыр ушул эмелерди, кийинки долбоорлор, кийинки проекттерге эске салып, бүгүн үчүнчү окуудан өткөрүп койсок деп добушка коюңуздарды суранам. Рахмат. Кийинки сөз Нурланбек Тургунбековичке берилет. Рахмат, урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, чакырылгандар. Негизинен азыр бул маселени биз үчүнчү окууда карап атабыз. Көп ойлор, сунуштар, пикирлер айтылган, бирок тилекке каршы үчүнчү окууга кирбегенден кийин азыр кайра деле киргизе албайбыз. Бул редакциялык толуктоолордон башка эч нерсе жок үтүр чекиттен. Эми мен айтайын дегеним, Адахан Кимсанбаевич, бир аз сиз адашып калдыңыз окшойт. Мэр менен мэриянын айырмасын сиз бизден жакшы билесиз да. Мэрия бул ошол мураскор болуп кала берет алчы. Мэр деген киши, бир адам, жетекчи. Мэрия деген бул административдик бөлүктүн башкаруучу органы. Ошон үчүн мэрия кепилдик берсе, аны кийинки мэрлер аткара берет, бул жерде маселе жок. Болгону биз өткөндө аябай жакшы сунуш айттык элек да, ошону кийинкиде эске алыш керек. Ушу кредит дегенден мындан кийин мындай мүмкүн болушунча алыс болуп, ошол жанагы ГЧПнын негизинде, гранттык негизде. Өнөктөштүктүн негизинде алып келсеңер деп, ушундай транспортторду, каражаттарды ошол эле да. Анан негизинен эми азыр колдоп беришибиз керек. Анан жана оговоркаларды туура айттыңыз. Оговоркалар ошол азыр жазылып калса, кийин биз айтканбыз дегенбиз дегенге дагы негиз болот да. Ошону эске алсаңыздар. Рахмат. Рахмат чоң. Кийинки сөз Кукулов Эрулан Колчоровичке берилет. Саламатсыздарбы! Мен дагы кошулуп кетет элем. Сөздөр кээде абдан көп болуп кетип атат да биздин арабызданчы. Эми аны азыр долларга байлайбызбы еврону же болбосо алтынга байлайбызбы, азыр разницасы жок. Алтын да көтөрүлөт андай мындай. Жана айтып кеткен кепилдик боюнча, мэрия берген кепилдик, ал бир адамдын кепилдиги эмес, ал ошол организациянын кепилдиги да. Ошон үчүн кээ бир маалдарда бир аз мындай тезирээк неметип, анан үчүнчү чтенияда мындай нерселерди, эми суроолорду бербей эле койсок жакшы болот эле да негизиненчи. Рахмат. Рахмат. Анда, урматтуу кесиптештер, добушка коеюн. Үчүнчү окууга киргизилет. Могул кесиптештерге да. Заман өзгөрүп атканда, өзгөрүүлөрдү киргизүүгө биз милдеттүүбүз. Эгерде ошону сезбеген болсок, биз адам болбой калабыз. Россия Федерациясын карасаңар, башка өлкөлөр менен келишим түзүп атканда, ратификациядан өткөн келишимдерге дагы тийиштүү чараларды киргизип коюп атат. Менден өтүп күйгөн болуш көрсөтүш мүмкүн эмес. Мэрия менен мэрдин айырмасын, Аллахка чексиз шүгүр, билем, жигиттер. Президент Акаев дагы көптөгөн нерселерге кепилдик берип, кол коюп койгон, азабын биз тартып атабыз. Андан кийинки президенттер дагы кепилдикти алып туруп кол коюп койгон, азабын биз тартып атабыз, жигиттер. Мен ошону гана эскертип атам. Мен колдобойм деген жерим жок, мүмкүн болсо деп атам. Мен мындай да сунуш киргизейин дегем: биринчи, бешинчи суроону талкуусу жок эле добушка коюңуз деп айтайын деп аткам. Мен мүмкүн болсо деп атам, урматтуулар, эгер уруксат берсеңер деп атам. Мен сунуш киргизип койсом, уруксат берер бекенсиңер деп сурап атам да силерден. Укугум бар бекен ушундай? Ушуну эскертип койгонго уруксат бересиңерби, урматтуулар, деп сурап гана коюп атам. Айланайындар, ушуну бир жерге кыстарып койсоңуздар деп атам. Ушуну кийин эске алсаңыздар, ошолор менен кредитти алаардын алдында дагы, эгерде кокуста моундай форс мажорный ситуация болуп кетсе, Кыргызстандын позициясы моундай болушу мүмкүн, эгер уруксат берсеңиздер деп атам. Анан мага мэрия эмне, мэр эмне экендигин айтышыңардын кажети жок, жакшылар. Рахмат. Рахмат. Келиңиз, Адахан Кисенбаевич, сөз сизге. Рахмат, урматтуу коллегалар. Жакшы сөз болду. Мен бир нерсени байкадым: мен айта турган сөздөрдү сиздер айттыңыздар, ошого ыраазычылык билдирем. Эгерде мен ушундай сын көз карашты айтканымда, бир канча кишиден комментарий укмакмын да. Жакшы, унчукпай олтурсам, айтат экенсиңер, жакшы экен деп. Ыраазычылык баарыңыздарга. Мен ушундай бир документтердин баары сабаттуу болуп келсин деп айтып атканым ушунан башынан баштап ушундай эле да. Анан бир шылтоо бар, сүрдөп кетип баратат деген. Кимден? Чолпон Алыевнадан сүрдөп атабы? Сизден да эң көп. Кимден сүрдөйт? Суроо берген. Эң көп сизден сүрдөйт да. Ошол мамлекеттик ишке келип аткан кишилер ошо сүрдөө этабынан өткөндөрдү келсе да. Экинчиден, могул жерде туура маселе көтөрүлдү. Бул сизге эмес, бул президенттин өкүлүнө. Сиз айттыңыз, конкурстан өтүп барат деп. Бизде элчиликке кимдер кетет, ушундай эл аралык уюмдарга кимдер кетет? Бишкектен алысыраак туруп турса, мага кызмат көрсөткөндөр болсо, мага караштуулар болсо деген кишилер кетет. Бул жашыруун эмес. Ошол жакта иштеп аткан эки министрди карап көрүңүздөр, ким экенин караңыздар, сиздерге жообу чыгат тарсайып. Анан бири бирибизди алдап эле, суроо бермиш болуп, ал киши жооп бермиш болуп, ал киши кыйналмыш болуп, сиз ыңгайсыз болгон, мындай болбойт. Урматтуу кесиптештер, биз маселени ушундай коюшубуз керек. Мен президенттин өкүлүнө кайрылып атам: ушул комитеттин расмий позициясы ушундай болуш керек. Эл аралык уюмдарда иштеген азаматтардын бүтүндөй, бүт баардыгыны конкурстан биринчи могул жерден өтүш керек. Бишкектен өтүп, анан ал жака барыш керек. Ким сунуштайт министрлерди ал жака? Биздин министрлер комитети, эме, кабинети. Ким конкреттүү, кимдин колу менен кетет? Жардам берип коюңуз. Председатель кабинета министров, биринчи орун басары. Кимдин колу менен кетет? Кожошов Рызыбек Орозбековичтин. Ошо Бирок ал кишинин киши колу бул менен. конкурска, ал киши бул составды жөнөттүбү, такташ керек. Жок, ага ким сунуштайт? Ким сүйлөп атат? Профилдик министерстволор сунуштайт. Ушул жерде дагы алдоо жүрөт да, ушул жерде дагы алдайт да. Ким жөнөтөт ага сунушту, ким берет ага? Ушуну ушул жака жиберип кой деп ким айтат? Мисалы, ушул жерден биздин комитеттин депутаттары 100% кол көтөрүп, ушул жерде добуш берсе, силер жакындатып да койбойсуңар. Ким жиберет ошол жака? Баарыңар билесиңер, бирок сенин оозуңдан чыксын деп бири бириңерге шылтап атасыңар: сен айт, сен айт, сен айт, сен айт деп. Билесиңер да ким жумшайт. Ошондуктан мен өткөндө дагы айттым эле, могул жерде азыр Улан мырза абдан туура маселе койду. Ушул Казакстан менен Кыргызстандын чек арасындагы турган маселени, кыргыздар ошол жерде жөнөкөй бир справка алыш үчүн 14 сааттап туруп, кезеги келбей кайрадан кайтып кеткен, балдарын жетелеп келип, ошо балдарын көтөрүп, балдарын эмизип тургандардын дагы абалын карап кое турган ошол жерде эки бакыйган министр отурат. Экөө тең Кыргызстанды гүлдөтөбүз, Кыргызстанды көтөрөбүз деп убада берип жүргөн азаматтар эле. Экөө тең президенттикке талапкер болгон азаматтардан бири эле. Сен ошол жака бара тур, сен ошол жакта бул жерден турбай тур, бирок кызматташтык, эми ары карай кызматташалы деген гана принцип менен кеткен деген сөздү эч ким айта албай атат ушул жерде. Натыйжада Москвадагы түзүлгөн кырдаалды, мына биз өткөндө, Чыңгыз Азаматович, биз барып келдик, ошол жерде мамлекеттик думада көтөргөн маселенин 80-90%ын ошол эки жигит чече турган маселелер да, туурабы? А биз келгенден кийин ушул маселени биз коюшубуз керек эле атайын. Биздин ошол жакта иштеп аткан азамат жигиттерибиз 59 киши иштеп атыптыр. Кимдер иштеп атат? Сапаттык, сандык бир курамын көрүп коелучу деп биз кызыгышыбыз керек эле да. Биз өзүбүзгө дагы жоопкерчиликти мойнубузга алышыбыз керек. Биз дагы көзөмөлгө албай атабыз. Эмне болгон болсо макул деп эле коюп атабыз. Эгер туура эмес сөз айтып койгон болсо, астагфиралла деп кайра кечирип койгула, кечирип койгула деп артка качканга чейин шаштырып атасызбы? Мына маселе эми сизге талкуусу жок, муну ратификациядан өтүү керек. Бирок ушул нерселердин баардыгын эске алыш керек. Каржы министринин жүзүн көрө элекпиз биз. Мына кийинки маселе, азыр сизден кийинки маселе ошол каржы министрине түздөн түз тиешелүү маселе. Анын жүзүн көрө элекпиз. Социалдык фонддун төрагасы өткөндө сүйлөп атканда биз көрдүк, эч нерсени билбейт экен, артындагы кыз суфлер катарында айтып турат экен. Экөөнүн ордун алмаштырып койбойсуңарбы? Ошо кызды төрага кылбайсыңарбы дагы, ал жигитти орун басар кылып койбойсуңарбы? Муну азыр добушка койсоңуз, колдошубуз керек, эч нерсени өзгөртө албайбыз. Туура, бүт баары бирдей кеткенден кийин, жалаң жаң келгенде иш толугу менен токтоп калып атат. Добушка эле коелу, кетели. Дагы жокпу суроолор? Урматтуу кесиптештер, ушул маселени экинчи окууга киргизилет. Добушка коем. Ким макул? Каршы жокпу? Каршы жок. Баяндамачыга чоң рахмат. Сөз Адахан Кимсанбаевичте. Рахмат. Биринчиден, биринчи жолу көрүп атам, каржы министри сиз экенсиз. Эмне ушу 3 айдан бери такыр көрүнбөйсүз? Жок, мен Кыргызстанда эле жүрөм. Жок, биздин комитетке да келбейсиз, парламентке да келбейсиз да. Мүмкүнчүлүк болуп калат, эми бат эле келип турам эми. Кеп эмнеде болуп атат? Орун басарларды жиберип коюп, мен жок элем деп кутулуп кеткен чиновниктер 20лап саналат азыр. Мына келишимдерге дагы карасаңыз, орун басарлар кол коюп атат. Келип дагы ушул орун басарлар өткөрүп атат. Айрыкча жана Татиков деген жигитти эле жибере бересиңер. Могул жерде сиз туура эмес айттыңыз. Биздин коллегалар туура суроо коюп атат. Эгерде сиз энергосекторго десеңиз, энергосекторго түздөн түз инвестициялык программа менен алып келүүгө эмне тоскоолдук кылып атат? Азыр айтып берейин. Бул инвестицияны эмес, бул госинвестиция эмес, бул бюджетная поддержка дейт. Баракелде, эми туураладыңыз. Госинвестиция өзүнчө программа. Ай, азамат, азамат. 5 мүнөт башта айттыңыз, бул инвестициялык программа менен келип атат деп. Сиз азыр чыгарып атасыз мени азыр. Мен түшүндүм сизди, стенограмманы көтөрүңүз. Туура, бул мен айтып атам, бюджетная поддержка, инвестиционный жака жөнөтүп атабыз. Жок, кечирип койгула, инвестиция деген бюджеттен кирбей туруп, түздөн түз келген. Жок, сиз туура эмес айтып атасыз азыр. Госинвестиция бюджетке кирип, анан гана. Кое туруңуз, ушу парламентке келбегениңиз көрүнүп турат да. Айтышпаңыз, мен айтып бүтөм, анан кийин канча жооп берсеңиз, жооп бересиз. Сөзүңүздү айтасыз, мен кайсы жери туура, туура эмес экенин. Мына жерде жазып атасыз: бизге берилген справканын негизинде Каржы министрлиги тарабынан бул алынган каражаттын баардыгы здравоохранение секторуна деп атат. Ал эми инвестициябы? Сиз жазып атасыз муну, мен эмес. Экинчиси, социалдык жактан калкты коргоо максатында деп атасыз. Бул эмне, инвестициябы? Бир аз шашпаңыз, бир аз ойлонуш керек. Эгерде мен окуп аткан кагазды сиз жазбаган болсоңуз, айтыңыз. Мына бул келүүчү каражат кайда кетет деген суроого сиз жазып атасыз, саламаттык сактоо тармагына деп атасыз жана калкты социалдык жактан коргоо тармагына деп атасыз. Үчүнчү жагы, эмне үчүн алар сизге ушундай шарт коюп атат? Бул кредитти кайтарып берүү ушул келишимдин негизинде мамлекеттик бюджеттен гана кайтарылат деп турат. Мына ушул үч суроого мага так жооп бериңиз, андан кийин сөзүбүздү улайлы. Данибек Мусаевич, биринчиден, бул матрица дейт муну. Бул жардам, бюджетке берген жардам. Ошо жардам бергенде кайсы тармактар эмнеге жетишебиз деген бул матрица. Ошон үчүн здравоохранение де эмне кылышыбыз керек, дорожный инфраструктура эмне кылышыбыз керек деген индикатор деп атам. Аны болсо биз бюджеттен да карап чыкканбыз. Ошондуктан бул жерде эки позиция бар: государственный инвестиция деп коет жана бюджетная поддержка деп коет. Бюджетная поддержка бул программа негизинде берилет. Программада жазылып турат, кайсы тармактар кандай көтөрүшүбүз керек, кайсы жыйынтыкка келебиз деген. Ошондуктан бул программа поддержка түздөн түз даже барбай коет даже ошол жерге, тармакка, бирок аны биз жеткизишибиз керек. Мына ушунун мааниси ушул. Эмне үчүн барбайт? А госинвестиция ал түздөн түз именной барат энергосектору, жол тармаккабы, сельскохозяйство го. Канчасы барат? Кандайча? Канча пайызы барат? Ошол 160 миллион доллардын канча пайызы барат? Бул жалпысы программа дейт аны. Мына бул жерде жазылбайт кайсы, канча. Муну баш айлантма дейт, муну баш айлантма дейт. Түшүнбөйт экенсиз да мына жерде. Токтоп туруңуз, токтоп туруңуз, токтоп туруңуз. Мен эгемендик алгандан бери сиз канчанчы каржы министрисиз? Ошол каржы министрлеринин баары силер түшүнбөйсүңөр деп келген. Түшүнүктүү, азаматтар, мен сизге конкреттүү суроо берип атам: 160 миллион доллардын канча пайызын энергосекторго иштетесиңер? Силерде программа барбы? Программадан да жазылбайт. А эмне үчүн? Бирок мына быйыл жылы 4 миллиард 600 миллион сом каралган энергосекторго. Азыр депутат Осмонов сизге суроо берди. Мына ошол бул тактап, мындай бир толуктап формулировкасын бере албайбы? Ошол энергосекторго канча пайызын бересиңер? 4 миллиард 600 миллион сом быйыл карадык энергосекторго. Караңыз, караңыз, бюджетти колдоп бердик дейт алтынчы чакырылыш. Эгерде силер билгенсиңер да, парламент каалайбы, каалабайбы, муну ратификация кылат деп ишенгенсиңер да, демек, силер казынанын эсебинен киргизип койгонуңардан кийин болгондо дагы силердин башчыңар айтты, Министрлер кабинетинин башчысы, 300 миллиардка чыгарсакпы деп атабыз. 300 миллиардка чыктык өткөн жылы. Эмненин эсебинен чыгып атат? Бул Карыздын эсебинен чыгып атат. Жок. Кечириң, токтоп туруңуз. Бул 160 миллион болуп атат. Эртең көтөрүп келесиңер экинчи окууга дагы 160 миллион Азия өнүктүрүү банкынан. Ал дагы биздин комитеттен каралган, биринчи окуудан биз кайтарып жибергенбиз. Демек, Кыргызстандын бүтүндөй башын айландырып эле, сырттан келген акчалар менен казынаны көтөрүп атабыз деп көкүрөк чапканыңарды качан коесуңар силер? Мынчага чыксакпы деп атабыз. Анан чыксаңар эле айтат экенсиңер: 10 миллиардты бул жака, 15 миллиардты бул жака. Силер таптакыр келечектеги жоопкерчиликтен коркпой атасыңар, таптакыр коркпой атасыңар. Дал ушундай болуп каржы министрлери далай турган сиздин ордуңузда. Силер ушул эле кредитти алып эле койгон болсок, жолубуз Швейцариянын жолу болот, айыл чарбабыз Израилдики болот, уйларыбыз Голландияныкы болот. Натыйжада бүгүн же Голландиянын уйлары жок, же Австралиянын кочкорлору жок, же жүрүп жүргөн жолубуз жок, министрдин жыты да жок, бирок карыз мени менен сиздин мойнуңузда илинип турат. Мына ошон үчүн азыр Чолпон Алиевна айтып аткан Кыргызстан карызы көп өлкөлөрдүн ичинен эң башкы орундарга чыгып аткан ошонун эсебинен чыгып атат. Биз эгерде ушул 160 миллионду ала албай калсак. Биздин казынабыз толбой калып, жашай албайбыз дегенди билдиреби? Биз анда 9 миллиард сомго чейин кыскартышыбыз керек. Анда кыскарт, анда кыскарт. Анда өнүктүрүү болбогон. Сырттан карызды алып багыш ар кимдин колунан келет. Ар ким бере албайт бизге. Мына ушул. Буга чейин кайда иштегенсиз? ЕФСВ менен мына уже 2 жылдан бери иштеп Кайсы жерде келатабыз. иштегенсиз? Бул жер, ушу министрликке чейин кайда иштедиңиз? Мен Минфинде эле иштеп атам өмүр бою. Канча жылдан бери иштеп атасыз? 97-жылдан. Анда демек, сиз тарыхын жакшы билишиңиз керек. Биз ушул эле кредитти алып койсок, калган жыргап кетебиз дегендердин далайын уккансыз. Мүмкүн, ошолор үчүн сиз да жазып берген болушуңуз керек жооптуу кызматкер катары. Мен талашып тартышууну каалабайм. Мына жерде так конкреттүү түрдө жазылып турат: «Погашение кредитных средств будет осуществлено согласно условиям данного соглашения». Чыңгыз Азаматович, урматтуу коллегалар, булар келишимдин өзүнө киргизип атат. Келишимдин өзүнө киргизип, мамлекеттин казынасын байлап коюп атат. Кийин кайтарганда казынаңардан кайтарасыңар деп атат, өсүп кеткен экономикаңардан, өсүп кеткен энергия сектордон эмес, бюджет төлөп берет деп атат. Себеби алар да билип калды: Кыргызстан алып жей берет, бюджетине толтура берет, а өстүрүп аткан эч нерсеси болбойт дегенди билип атат. Эгерде энергосектор десеңер, программа ошон үчүн отурасыңар. Түздөн түз инвестициялык программа түзгүлө дагы, энергосекторго бюджетти айланып өтүп салгыла, карызды энергосектор өзү төлөй турган кылсын. Мына ошондо туура болот. Биз ошо, мен жеке пикирим, мындай келишимдерди таптакыр колдобошубуз керек. Абдырахим Исамбаевич, сиз айткан бул госинвестиция аркылуу келе турган кредиттер жана мен айтып кеткендей, мына АБР деле ошондой, мэрияга, автобуска депчи, бул именной болуп келет. Бул бюджетная поддержка, бул системный поддержка деп коет муну, программа негизинде. АБР, кечирип коесуз, АБРде дагы биз келишимин көрдүк. Саламаттыкты сактоо тармагындагы айлык акысын берүү үчүн деп Татиков мырзага бекер сөгүш жарыялады. Ал мырза туура айтты, себеби келишимде ошондой жазылып турат. Урматтуу депутаттар, туура түшүнүп койгула, бул программная поддержка деп коет. Системалуу, кайсы тармактар, кайсы индикаторго жетишибиз керек, ошого биз жетишибиз керек. Мына пандемия, ковидке 2-3 ай дары дармектер болсо запас болуп туруш керек. Энергосектордун тарифти көтөрө албай жатабыз, аябай бул орчундуу, бирок энергетиканы көтөрүшүбүз керек да. Цифровизация боюнча, бүгүнкү күндө цифровизация болмоюнча биз ачыкка чыга албайт экенбиз. Мына ушул системный поддержка деп коет, бюджетная поддержка. Сөз. Рахмат. Урматтуу министр мырза, айтсаңыз, бюджет негизи канча миллион доллар карыз алсак, бюджет болот, убада берген бюджетиңер? Мен түшүнбөй калдым суроону. Мына 360 миллион доллар уже белгилүү болду. Азия өнүктүрүү банкынан 160 экен, бул өнүктүрүү фонддон 160, 320 миллион доллар белгилүү болду. Дагы канча карыз алсаңар, анан бюджет толот? Бул бир жылдык эмес да. Кайсы? Исамбаевич, мына болсо 2 жылдык, мына. Макул, мен түшүнүп атам аны. 80-80, ал дагы 80-80, экиге бөлгөнсүңөр. Мындай. Макул, 160 болуп атпайбы экөө? Эми бюджет жалаң эле кредиттен турулбайт да. Эми ошонун канча пайызы кредит болуп атат? Эми бул мындай керек убагында эле суранып атабыз. Жок, керек эмес. Силерде программа бар, канча миллион карыз алсаңар, казына толот? А канча? Сиз кечиресиз, азыр могул жерде депутат Осмонов берген суроого сиз айттыңыз, 22-жылдын бюджетинде алансыз деле турган, бул турат деп атасыз. Мына карыз турат. Карыз эмес, заем турат, бул привлечение, мына ЕФС. Кредит деген карыз да, садагам. Мен айтып атпаймынбы, кредит. Вот ошол карыз дейт аны, карыз дейт ошону. Биз сырттан карыз алып атабыз. Эми караңыз, ошол силер канча менен бекиттиңер бюджетти? Карттыбы? Бюджет, казынаны быйылкы 22-жылга канча деп бекиттиңер? Доход жагынан 305 миллиард. Жарайт, 305 миллиарддын канча миллиарды карыз менен толтурабыз? Так, по грантам, по кредитам. Азия өнүктүрүү банкынан бюджетный поддержка 50 миллион алып атабыз, 50 миллион доллар. Анысы жарымысы 25 миллион кредит, жарымы 25. Жок, мага жалпысын айтыңыз. Кредит скажи. 51. Кредиты скажи. 51, 60 миллион Азия өнүктүрүү банкынан аласыңар. Руслан. Ошондо 110 болот. ПГИ откройте. Мындан 80 алып атасыңар, ошондо. 200 миллион канча дагы? Жок, андан башка жок, ушул эле 80 миллион, 80 миллион, анан 25 миллион. 25 миллион. Азия өнүктүрүү 105 миллион. Азия өнүктүрүү банкынан канча аласыңар? 50 миллион алып атабыз, ошонун 25 миллиону грант, 25 миллиону кредит. Руслан, өткөндө ушул жерде турганда айттыңар, 80 миллионду быйыл алабыз, 80 миллионду кийинки жылы алабыз дедиңер Азия өнүктүрүү банкынан. Жок, бул Азия эмес, ЕФСР, ЯБР, Евразийский банк развития. Жалпысы канча ошондо? 160. Дагы канча керек казынаны кызмат кылыш үчүн? Силер жарыялап атасыңар, 26-жылга чейин тышкы карыздын бүт баарынан кутулабыз деп жарыя кылып атасыңар. Сиз айтыңыз, каржы министри катарында, быйылкы жылда сырткы карыздын канча төлөйбүз жана качан алынган ошол карыздар? Адамбек Мисанбаевич, 26-жылы бүт баарын жабабыз деген мындай позиция даже жок. Баары график менен жабылат, ошо кезек кезек менен 26. Программа да, бул программа, саясий программа. Макул, сиз айтыңызчы, быйыл канча миллиард казынадан карызды кызмат кылабыз? 29 миллиардов. Баардыгы 39 миллиард каралган, 39,5 миллиард Жарайт. сом. Жарайт. Анын ичинен тышкы карызыбыз 26 миллиард 600, ички карызыбыз 12 миллиард 800. Жарайт. Ошол кайсы жылдары алынган карыздар? Бул Негизи. График менен келген карыздар бул. Негизи ошо кайсы жылдары алынган, негизи кайсы жылы? Башынан ала 2000-жылдардан бери алынган карыздар. Эмне үчүн алынган экен ошолор? Эми көп транспорт тармагына, энергетика тармагына жана башка. Азамат, Азамат, баракелде. Эми Мадумаров, сиз түшүнбөй атасыз деген коллегалар, мына ошондо дагы транспортту өнүктүрсөк жаманбы, жолдорду курсак жаманбы? Экономикабыз ошол жол менен оңолот, айыл чарбабыз ошол жол менен ташылып келип сатылат деп, ошондо да мага лекция окугандар болгон. Андан бери жолубуз оңолуп кеткен жок, айыл чарбабыз көтөрүлүп кеткен жок. Керек болсо, жашылча жемиштердин баарын кошуна мамлекеттерден ташып келип жеп атабыз дагы. Азык түлүк коопсуздугу камсыз болгон жок, Кыргызстан өнүгүп өсүп кеткен жок. Бүгүн да түшүнбөй атасың дегендерге айтайын: мындан 20 жылдан кийин ордубузда, Аллах насип кылса, кийинки муундар отурган болот дагы, ушинтип талашышат, эмнеге алган экен ошол карызды деп, дагы бир Мадумаров суроо берет. Анда ошондогу каржы министри жооп берет: биз энергосекторду көтөрөбүз деп алган экенбиз, бирок жеп койгон экенбиз, ошону азыр төлөө мезгили, мөөнөтү келди, төлөшүбүз керек деп жооп берет. Азыр Нуржигит мырза айткандай, ушуга кошо добуш берип коюп, алардын баары таланып башка жака кетип, келечектеги муундун эсебинен биз жеп алып, ага жоопкерчиликти кошо тарткым келбейт деп айтып атам. Ошондуктан дагы бир жолу ынанып отурам, сиз дагы так программаңызда жок. 2000-жылы ким министр болгон экен ошо, каржы министри? 2000-жылы? Жок. Вот көрдүңүзбү? 2000-жылы. Мына унутулат. Сиз дагы, биз дагы ошентип унутулуп кетебиз. А бирок могул управляющий деп атат, управляющий ошол жак болуп атат, биз кабыл алуучу болуп атабыз. Көптөгөн шарттарды ошол башкаруучу белгилейт деп атат, эрежелерди башкаруучу белгилейт, аудитти кабыл алуучу дайындайт, каржыны, чыгашаны кабыл алуучу көтөрөт деп жазып атасыңар. Келишимдин долбоору ушундай турат да. Мен мынчалык көп сүйлөбөйт элем, билгениңерди кылгыла дейт элем, бирок бул долбоор болуп аткандыгы үчүн мүмкүн менин кайсы бир сунуштарым эске алынып, оңдолуп калаар деген ниет менен гана, үмүт менен айтып атам. Үмүт пока парафирование да өтө элек, пока келишим да боло элек. Бул долбоор туурабы? Ушуну эске алып калаарсыңар мүмкүн деген үмүт менен айттым, койдум. Рахмат. Рахмат чоң, урматтуу кесиптештер. Бул келишимдин долбоору бизге жактырууга киргизилген. Акыркы жыйындарыбызда баарыбыз, дээрлик баарыбыз, алына турган насыяларыбыз бул өнүгүүгө багытталган болуш керек деп айтканбыз. Бүгүн министр мырза ушул долбоордун алкагында бизге айтып атат, негизи алына турган насыя биякта 42,2% бул грант эле менен болот, туурабы? Ушул бүт 100% өнүгүүгө багытталган болуш керек деп айтып атасыз, туурабы? Эми, урматтуу кесиптештер, биякта менден деле бир суроо бар. Силердин келип түшкөн маалыматтарда бир нече багыттар белгиленген, кайсы жака силер жумшайсыңар каражаттарды. Анан кийин, урматтуу министр мырза, сиздин орун басарыңыз Татиков мырза бизге кошумча, өткөн жыйында бул маселени биз караганбыз, анан кийин четке кагып, кошумча маалымат катары ал бизге жазып атат: «Выше отмеченные средства будут направлены на поддержку экономического сектора республики». Биякта жазып турат так: финансирование фонда развития туризма в целях стимулирования туристической отрасли, финансирование Кыргыз индустрии в целях развития и поддержки промышленности Кыргызской Республики, финансирование фонда поддержки предпринимательства, бюджетное кредитирование для поддержки энергосектора и улучшения водохозяйственных объектов. Туурабы? Бул тактоо иретинде же кошумча багыттардын бири болот? Бул кандай? Ушул багыттарга силер акчаны сарптайсыңарбы же дагы кошумча? Биякта мурунку маалыматта силерде сектор здравоохранения, саламаттык сактоо министрлигине жана соцзащитага багытталат деп жазып койдуңар. Биякта бир аз башаламандык болуп атат маалыматтарда, биринчи жана экинчи. Силер тактоо иретинде бизге азыр, вот сиз айтып койдуңуз, министр мырза, алты багытка акча жумшалат деп, туурабы? Матрица негизинде индикаторлор алты багытта индикатор коюлган. Ошо менен экспертное сообщество оценка коюп берет, оценка. Бирок көрүп атпайсызбы, урматтуу министр мырза, сиз өнүгүүгө багытталган болот деп бизге айтып атасыз. Бирок социалдык багыттар, бул уже өнүгүү эмне менен байланыштуу болот? Чингиз Азаматович, уруксат берсеңиз, баягы алты багыттарды айтып атпайсызбы, индикаторлор деп. Мен эмес, силер. Жок, биз ошо, анан сиз айтып атпайсызбы ошонучу, алты багыт. Бул деген индикатор. Индикаторду, ушул 80 миллионду алыш үчүн, 80 миллион, бул индикаторду биз аткарыш керекпиз. Муну аткарбасак, 80 миллион долларды бербейт булар. А бул деген эмне? Бул шарт түзүп атабыз. Мисалы, макроэкономиканы деп атабыз, биринчи багыт боюнча эффективное управление госфинансы деп атабыз. Ошонун баардыгын эметкенде, ошондо гана бизге берилет. Анда менден бир сунуш: силер жазуу түрүндө биздин комитетибизге жазбайсыңарбы кошумча ушул келишимге? Насыя сөзсүз түрдө өнүгүүгө багытталган, биз жактырышыбыз керек, биз колдошубуз керек, бул туура, бул өнүгүүгө багытталган. Бирок бул жалаң биздин комитеттин мүчөлөрүбүздүн позициясы эмес, бул биздин карапайым элибиз, биздин жарандарыбыз ушул эле маселелерди көтөрүп атат. Силер так бизге маалымат бербейсиңарбы? Кайсы, мисалы, вот биякта грант элемент 42,2%, бул жартысы грант элемент катары кайсы багыттарга силер эме жөнөтөсүңөр? Анан кийин насыяны кайсы багыттарга силер жумшайсыңар? Ушунда бизге так жазбайсыңарбы? Биз ушуну керек болсо, анан кийин уже ратификациянын алкагында баары бир ушул маселе пайда болот, баары бир пайда болот. Силер азыр ушул келишимге кол коюп, анан кийин кайра Жогорку Кеңешке келесиңер. Биз ратификацияны кылып атканда биздин урматтуу кесиптештерибиз ушул маселени көтөрүшөт. Силер так бизге маалымат берип коюшуңар керек. Азыр жалпысынан матрицага киргизилет, бюджетная поддержка киргизип, бул жалпысынан бир чоң казан катары. Анан кийин ичинде силер бөлөсүңөр деп бизге айтып атасыңар, туурабы? Бирок биякта кеп андай эмес, биякта бир маселе: силер өнүгүүгө кайсы багыттарга ушул акчаны сарптайсыңар? Мен азыр мына кыскача эле айтып коеюн. Мына бул бюджетти киргизип атканда өткөн жылы ошо ФСР 80 миллион уже киргизилген. Ошо эксперттер бюджетибизди аныктап чыгып, мына жерде айтып атпайбы, мына программа имеет следующие ключевые цели: реализация антикризисных мер по преодолению пандемии COVID-19. 1 миллиард 900 миллион сом караганбыз бул багытка, уже бюджеттин ичинде отурат. Преодоление ковида. Обеспечение. Это что означает? Преодоление ковида. Это значит прививочные мероприятия, лекарственное обеспечение, выплата красный зоналарга. Бул баары ошол жерге кирет. Программа өзүнүн, Минздравдын өз программасы бар бул боюнча. Как бүттү? Жок, берилип атат, по заявке берип атат, берип атабыз да, выплата идет, бүгүнкү күнгө чейин выплата идет. Бул Минздрав уже өзүн аныктайт ошо списоктордун баарын. Анда, урматтуу кесиптештер, ар кандай сунуштар келип түштү. Ушуну эске алып, добушка коебузбу? Добушка коюп коелу, урматтуу кесиптештер. Келишим макулдашууга киргизилген. Комитетибиз же жактырабы, же жалпысынан макулдашууга ушул маселени киргизип коюшту. Комитеттин мүчөлөрү баардыгы өздөрүнүн көз карашы, позицияны айтып коюшту. Урматтуу кесиптештер, ушул маселени мен добушка коем. Добуш берип коюңуздар. Ким макул? Ким каршы? Төрт каршы. Төрт, төрт, төрт. Алтыбы? Алты. Анда сунуш өттү, бирок, урматтуу министр мырза, көрүп атпайсызбы, аябай көп сын пикирлер бүгүн биздин мүчөлөрүбүз айтып коюшту. Ушуну сөзсүз түрдө министрлик жана министрдин кабинети эске алып коюшу керек. Менде процедурный бар, кечиресиз. Добушту башкадан койбойсузбу? Азыр бүдөмүк болуп калды. Так санын айтсаңыз, ким колдоду, ким колдободу. Сунуш добушту. Сиз башынан коюңуз, себеби кээ бирлер колдогон жок. Сиз башынан эле коюп коюңуз да, анда мынакей. Кайра коюңуз. Анда кайрадан добушка коем. Урматтуу кесиптештер, ушул макулдашууга келишим киргизилген. Ким макул? Бир, эки. Сегиз макул. Ким каршы? Төрт каршы. Келишим жактырылган, урматтуу кесиптештер. Андай, урматтуу министр мырза, бизге так маалымат берип коюңуздар кошумча. Комитеттин мүчөлөрүнө биз берип коебуз. Анан кийин ратификацияга киргизип атканда баары бир ушул эле маселелер туудурат. Рахмат чоң. Өзүңүздүн ордуңузга отурсаңыз болот. Сөз Адахан Кимсанбаевичке берилет. Урматтуу кесиптештер, мындай учурлар болгондо биз мындай кылышыбыз керек. Вот то, что вы говорите, на уровне, наверное, вице-премьеров, если этот вопрос не решается, тогда надо на уровне премьеров или на уровне глав государств. Запомните одно. Все государства без ведома вышестоящих чиновников никогда самостоятельно решение не будет принимать. В отличие от Кыргызской республики, там установлена достаточно хорошая государственная дисциплина. Вот. Это будет носить несколько характеров. Мотивация разная, включая и политическую. Ошондуктан, Чыңгыз Азаматович, сунуш эң эффективдүү чечүүнүн бир жолу биздин комитет бир топ түзүп, көп тармактуу дейсизби, үч тармактуу дейсизби, сөзсүз түрдө мажлиске баруу керек. Мажлистин тийиштүү комитеттери менен байланышты түзүү керек дагы, барып элдик дипломатия менен мыйзамдарды таянсак, мыйзамдар бузулуп аткан жок. Вот. И то, что центральная власть экономического сообщества делает ссылку на двухсторонние отношения, они абсолютно правы. Потому что эти вопросы регулируются на межгосударственных отношениях. Исходя из этого предложения, тездетип биздин комитеттин мүчөлөрүнөн ушундай бир топту түзүп, элдик дипломатияны колдонуп, тийиштүү кишилердин курамына киргизип, сиз ушуну тездетилген түрдө токтомдун долбоорун даярдап, Жогорку Кеңешке киргизсек,